көрсөтүүбүздү алдыга карай улантабыз. Мынакей бүгүн аябай көп конокторубуз келип отурат. Мынакей бүгүн жаштар күнүнө карата жаштарды чакырсак, кийинки мынакей коногубуз дагы эжекебиз дагы эң сонун өзүнүн колунан жасалган буюм тайындар менен кошо алып келди. Кимде турган болсоңуздар, өзгөчө дизайнер стилист Асылжан Камбарова эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кошоң күнүңүз менен. Өзгөчө бүгүн жаштар майрамы, жаштар күнү майрамыңыз менен дейли. Силердин дагы. Сизге кош келипсиз. Келиңиз таңертең эле ушул биздин кыргыз эл менен амандашып саламдашып алалы. Камераны карап саламсыз болот, э? Кутман таңыңыздар менен кыргыз элим. Сиздер дагы ушул конокко чакырганыңыздарга чоң рахмат. Кош келипсиз. Маанай кысакыз таңертең менен. Маанай беш. Жакшы. Жакшы. Суроолорубузду узатып баштайлы. Албетте. Биз сиздинки алгач эле стилист дизайнер деп тааныштыра кеттик. Ушул дизайнер стилист деп атка качан кондуңуз жана качан ушул иш менен алектенип баштадыңыз? Ушул дизайнерлик кесип менен 10 жылдын жүзү болуп калды. 10 жылдан бери ушул кесип менен алектенип жүрөм. 10 жыл ичинде кандай десем, ушул 10 жыл бою көп тажрыйба алдым. Көп ийгиликтерге жетишкенге аракет кылдым десем болот. Ошо 10 жылдан бери бул алда турган элечектер, ак элечектер сиздин колуңуздан жасалган. Эми ушул элечектер тууралуу дагы суроо береличи дегенде эле жаңы эфирибиздин башында дагы сүйлөшөткөндөй ар кандай түрлөр болсо керек бунун дагы. Ушул элечектин түрлөрү боюнча. Бул элечектерди жаратуудан мурун биз мындай дизайнер катары сөзсүз ар бир кийимди биринчи жаратуудан мурун изилдеп чыгабыз. Ушу тарыхка кайрылып ошонун баарын кайрадан окуп чыгабыз. Себеби дегенде азыр ошо биздин улуттук кийимдерибиз мына эми кандай десем мына чоң апаларыбыз, энелерибиз эми элечектерди кийишип кандайдыр бир салтанат болобу, той болобу, мисалы үчүн ошолорду кийип ошондой эле мына жакында эле элечек жумалыгы болуп өттү. Ошондо дагы көчөдө деле айымдарыбыз кийип жүрүштү. Бул өтө чоң кубандыра турган нерсе. Себеби ушул улуттук кийимдерибизди даңазалап, аны кайрадан кайтарып дегендей кийип жүргөнү кубандырат. Сөзсүз түрдө биз ушу элечектерди жаратуудан мурун тарыхка кайрылдык. Канча ороон менен оролот, кандай түрлөрү болот, ошондой эле жанагы жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша кандай элечектерди кийишчү, кандай ушул элечекке детальдарды кошкан, ошонун баарын изилдеп туруп анан жаратканга аракет. Келиңиз эми мынакей биз дагы атайын студияга сиз куру келбестен өзүңүздүн колуңуздан жаралган элечектерди алып келдиңиз. Акырындык менен тааныштырып өтсөңүз боло берет. Кандай жол менен жасалат? Бул элечегибиз кыргыздар ошо кыргыздын аялдары элечекти 30 метрден 50 метрден орошчу экен. Азыр биз 20 метрден 14 метрден ороп чыгабыз. Ошол кездемелерин дагы бул сурттан сурт элечек деп койчу экен, даки деп коет. Ошондой кездемелердин түрлөрү, ошондой эле стампул дешчү, азыр штапель деп айтабыз. Ошол кездеменин түрлөрү менен да орошчу. Бул элечектердин дагы элечектин өзү, элечек деген сөздүн өзү бул илачак деген сөздөн фарс тилинен келгенде которгондо бул ханышанын баш кийими деп которулат экен. Мындайча айтканда ушул кыргыз аялдары ушул элечектерди өтө бийик тутуп, бийик жерге, таза жерге коюп тутушчу экен. Элечектин дагы бул өтө чоң мааниге ээ экен элечек дагы. Анан өзүнүн ушул көчмөндөр турмушунда бул өтө чоң пайдасы тийген экен. Себеби алыска сапарга чыкканда сөзсүз түрдө. Алыска сапарга чыкканда бул ушул элечектен 18 метрин кыркып алып, мисалы үчүн жаңы жаш бала төрөлгөн болсо ошону орошчу экен. Ошондой эле адам каза болсо ушул элечектен кыркып алып ак кептинге орошчу экен. Ошондуктан бул ыйык нерсе болгондуктан адам төрөлүп жана өлгөндө ушул сапарга узатканда ушул кездемени колдонушчу экен. Мага колумдагы элечек бул кептакыянын үстүнөн оролгон элечек деп коет. Бул кептакыяны мисалы үчүн элечек ичи кир болбош үчүн, мисалы үчүн таза кармаш үчүн, ошондой эле жылуу болуш үчүн ошо кептакыянын үстүнөн кездеме менен орошчу экен. Кептакыяны монтип шуру мончоктор менен чекелерин жээктеп коздошчу экен, саймалашчу экен. Ошондой эле могу жерде тартмасы деп коет.
тартмасы менен тартып, анан булар дагы ошо шурумун жоктору менен коздошчу экен. Анан ушул элечке отурулай суроо берели. Ушул колуңуздагы элечекте канча жаштагы айымдар? Ооба, бул элечек өзүңүздөр көрүп тургандай эле түс мындай ачык түстүү, ар кандай түстөгү шурулар менен кооздолгон. Албетте бул жаш келиндерге таандык элечек болуп эсептелинет экен. Себеби жаш келиндер бир аз ушул ачык түстөгү элечектерди кийишчү экен. Тартмалары өзү ак элечек кийишчү, бирок тартмаларын ушундай кооздоп. Азыркы тил менен айтсак, заманбап. Заманбап. Ооба, бул дагы элечек, бул нукура илгерки элечекти биз жараттык деп айта албайм, бирок негизин мурунку элечектен алдык. Мисалы үчүн кепте каясын ошондой эле оромун мурунку биз салтыбыздан четке чыкпадык деп айтсам болот, бирок бир аз стилдештирип, бир аз өзгөрттүк. Бул өзүн бул элечек өзүнүн кийими менен, чапаны менен кошо, ошондуктан чапанга эмесине айкалыштырып монтип шырып чыкканбыз. Ал эми кийинки сурооңузду атайын асыл жөнүндө. Ушул мынакей өзүңүз жогоруда айта кеттиңиз, буга чейин да биз ушул ак элечек жумалыгы өткөн. Ошондой иш чараларда сиз менен тыгыз байланышта ишкерлер, жалпы мынакей уюмдар келип сиз менен кайрылып иштешеби? Буюрса иштешип атабыз. Анан ушул элечек жумалыгынан кийин көптөгөн аялдар келип буйрутма берип кетишти бизге. Силер дегенде ошол кызыгуу аябай жакшы жаратыптыр, ушу кубандыра турган нерсе. Бул элечекти сөзсүз биз өзүбүздүн кийинки муундарыбызга жакшынакай кылып, өзүнүн эрежелери менен, ороо жолдору менен биз өткөрүп беришибиз парз. Себеби дегенде азыркы жаштар көбү кеп такыя деген эмне, элечек деген эмне, аны кайсыл учурда кийет көбү билишпейт экен. Ошондуктан ушул биздин чоң апаларыбыздын, эжелерибиздин азыркы учурда кийип жатканы бул кубандырып атат. Себеби дегенде жаш муундарга бул үлгү болот деп ойлойм. Ардактуу теле көрүүчүлөр, эгер сиздерге кызыктырган суроолор болсо, экрандагы номерлерди терип бизге байланышка чыгып, биздин кунообузга сурооңуздарды узатып, өзүңүздөрдүн жообуңуздарды алсаңыздар болот. Анан кийинки суроо, элечектен башка дагы көп эмгектер жаратсаңыз керек. Ооба, элечек бул улуттук кийимдер менен гана чектелбестен, бирок улуттук кийимге негедир жанагы суроо талап көбүрөөк болуп баштаган үчүн биз дагы көбүрөөк басым кылабыз улуттук кийимдерге. Өзүм дагы көбүрөөк кызыгамынбы ушул тармакка. Бирок бир гана улуттук кийимдер менен чектелбестен, биз мына заманбап эстрада кийимдерин көбүнчө, сахнага кийилчү кийимдерди көбүрөөк жаратабыз. Ошондой эле кыз узатууга кийген стилдештирилген улуттук кийим, бирок стилдештирилип заманбап түрүндө жаратып жаңылап тигип келе жатабыз. Ошондой эле бул күнүмдүк турмушта кийүүчү пальтолор болобу, кийим, костюм, жакет, жилеттер болобу, ошонун баарын тигебиз. Анан дагы сизге бир суроо берейин. Ушул бул ишти баштап жатканда сизге эмне түрткү болду? Айтарым, эки жагы болсо керек. Бул деген ушул өзүңүзгө жеке бизнес, пайда алып келеби, же ушул мындай биздин улуттук кийимдерди элге тартылуу себеп дегенде тилекке каршы өсүп келгенде эле мынакей ошол эле көчөдө баратсаң, азыркы кечээ ушул ак элечек жумалыгы өткөндө тилекке каршы биздин жаштар төмөндө көбөйт экен да, ак элечек биздин апалар көргөндө сиздер эмне ырдайсыздарбы, концерт коесуздарбы деген түшүнүк пайда болуп калыптыр да. Ошого сиз өзүңүз кандай идея менен ачтыңыз, ушул ишти баштадыңыз? Эң биринчиден бул идеяны ушул улуттук кийимдерибизди көбүрөөк даңазалап, башка мисалы үчүн азыр көрө атасыздарга башка улуттун кийимдерине көбүрөөк басым коюшуп кийип жүрүшөт. Ал кийимдер биздин эч кандай кандай десем менталитетке туура келбейт деп ойлосом деп ойлойм. Биздин өзүбүздүн жакшынакай эле улуттук кийимдерибизди, өзүбүздүн үрп адаттарыбызды унутпастан, башка мамлекеттин кийимдерине көбүрөөк басым кылбастан, өзүбүздүн эң сонун ушул кийимдерибизди кийип жүрүш керек деп ойлойм. Ошондуктан ушул ишти, ушул иш чараны баштадык деп ойлойм. Экинчиден бул бизнес да катары. Себеби дегенде ар бир нерсе өзүнүн кандай десем пайдасын алып келет экен, киреши алып келиш керек, киреши алып келет. Ошондой эле ырыскысы болот экен ар бир нерсе. Жакшы. Анан ар бир жылы ар бир түс мода болот эмеспи? Быйыл мырзалар үчүн, анан айымдар үчүн кандай түс мода? Быйылкы сезондо мына 2017 жыл ичиле бул жанагы өтө ачык эмес, өтө көзгө шарт көрүнчү эмес, бул мындай орусча айтканда спокойный
түстөр мода болуп жатат. Бул көбүнчө мындай кандай десем, бозумтул түстөр, өтө өзүнө көп көңүл бурбаган түстөр. Скромный деп коюп стилде. Скромный түстөр мода болуп жатат. Бул пальто болобу, костюм шым болобу, мисалы үчүн эркек балдардыкы. Аял кишилерге дагы көйнөк болобу, бут кийимине чейин ушу мындай өтө ачык эмес түстөр мода болуп келет деп ойлойм. Айрыкча бул мына күзгү түстөр бул күзгө жакын түстөр. Бул жердин түсү, ошондой эле мына саргайган жалбырактардын түсү ошол түстөр. Жакшы, рахмат. Алдыда бизде азыр жарнама бар экен, ошого көңүл буруп калалы, андан соң кайра келем, маектеп улантабыз. Көрсөтүбүздү жагымдуу маанайда улантып жаткан мезгилибиз. Бүгүн бизде конокто өзгөчө дизайнер, стилист Асылжан Камарович кез отурат. Сурооңуздар болсо учурдан пайдаланып берсеңиздер болот. Экрандагы номерлерди терип Нарымбек. Менде суроо бар. Экрандан тербей эле дарабиякты узата берейин. Ушул мынакей сиздин колуңуздан чыгарылган эмгектерди, мисалы, келечекте деле канча убакыт талап кылынат жасаганы? Бир эле чеке, мисалы үчүн, татаалдыгына жараша, жөнөкөйлүгүнө жараша, бир жумадан бир айга чейин дагы убакыт талап кылат. Мисалы үчүн, эгер тартмаларына сайма түшүрө турган болсо, кол сайма. Бул мыкура кол эмгек болгон үчүн бир айга чейин убакыт созулат. Ооба, мисалы үчүн, мой эле чейбизге бир эки жумадай убакыт кеткен, мисалы үчүн. Бул монтип өзүңүздөр көрүп тургандай шурларды тезип чыкканбыз, мисалы үчүн тегип чыкканбыз, ошондуктан көбүрөөк бир аз убакыт талап кылган. Анан дагы айта кетчү жагдай, ушул бир эле чекти, мисалы өзүңүз эле айта кеттиңиз, ар бир өзгөчө деталдарына көңүл бурууда бир эле адам бүтүрөбү, бир адам колунан чыгабы, же этап этап менен, мисалы баштап койсо бир кийимсекип ороогонун башка бирөө оросо саймаларын шуруларын кооздогонун башка бирөө дагы кандай болот? Мисалы үчүн, эгерде орой турган кишибиз ороп ороп бере турган болсо, мисалы үчүн саймачыбыз бөлөк болсо, андай учурда тартмаларын, мисалы үчүн, саймачыбыз сай бериши мүмкүн. Болбосо, мисалы үчүн, ар бир дизайнер эле баштаган нерсесин аягына чейин баягы өзү көзү менен элестетип уже алдын ала билет да, кандай чыгыш керек, кандай жаратыш керек. Ошондуктан кээ бир келечектерибизди башынан аягына чейин, мисалы үчүн, бир эле колдон чыгат деп айтсам болот. Анан ушул элечектердин наркы канча болду экен? Бул жерде үч эмгегиңиз турат, үчөөнүн баасы ар бөлөк болсо керек. Сөзсүз түрдө ар бөлөк, ооба. Бизде элечектерибиз, мисалы үчүн, катмарынын көптүгүнө жараша, мисалы үчүн, кабатынын көптүгүнө жараша, ошондой эле кооздолушуна жараша, бул 1000 сомдон 4000 чейин барышы мүмкүн. Анда өзүбүздүн кардарларыбыз өздөрү келип тандашып, өздөрү кайсынысы, мисалы үчүн, өзүн жакса, мисалы үчүн, ошону бизге буйртма берип кетишет. Буйртма берер алдың, мисалы, келгенде айындар көбөрөөк экен, бир бирине окшош кийим кийгиси келбейт. Сөзсүз. Айтарым келгенде мага жакты, бирок ушундан бир аз башкача кылып бериңиз, себеп дегенде мен окшош шаарда баратып менкини элечек көрүп калсам мага бир аз ыңгайлуу болуп калат. Ошондуктан дизайнга канчалык түрдө көңүл бурулат, жана дагы мисалы сиздер дизайн жасаганда канча убакыт алып калынат? Биз эң биринчиден ушул дизайндын үстүнөн иштейбиз. Эч качан, мисалы үчүн, бир жараткан нерсебизди бул баягы сүрөтчүгө окшоп эле кайрадан биз ошондой кылып окшоштуруп жаратышыбыз кыйын экен да. Мисалы үчүн, сүрөтчүлөр деле ошондой го, бир жараткан эмгегин кайрадан ошондой кылып кайталашы кыйыныраак. Ошол сыңарындай эле бул, мисалы үчүн, бизге келген көбүнчө кардарларыбыздын ошо суроо талабын ошондой эле мына табитине жараша, сөзсүз түрдө биринчиден бул дизайнерлик жумуш болот. Бул баардык фасондорун, баардык көлөмдөрүн иштеп чыгып, андан кийин биз жаратып беребиз. Эч качан окшош кылып ушул убакытка чейин элечектер жарата элекпиз. Сөзсүз өзгөчөлүгү менен. Чоң рахмат атайын убактыңызды, алтындай убактыңызды бөлүп бизге келип конок болуп, эң сонун маек куруп бердиңиз. Дагы дагы көптөгөн ийгиликтерди жаратып, эмгектерди жаратып, эл ичинде бир катар баркы болуңуз дейли. Эми сизге эрке микрофон берели. Чоң рахмат. Мен дагы Ош Берим телеканалына чоң-чоң ийгиликтерди каалаймын.
мындан ары ушул конокторуңар көбөйө берсин, кызыктуу маегиңер көбөйө берсин. Ошондой эле жалпы кыргыз элиме тынчылык каалайм, ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Рахмат айтканыңызга келсин. Буюрса биз дагы айта кетели, сиздин колуңуздан эмгектер жарала берсин. Биздин кыргызымдын айымдар ушундай татынакай элечиктер башынан түшүрбөй кийип жүрсүн. Ишиңизге келет. Рахмат. Бүгүн бизде өзгөчө конокторубуз мынакей болуп жатат. Бүгүн бизде дизайнер, стилист Асылжан Камарович болду. Бар болуңуз эле, биз көрсөтүбүздө алда карай улантабыз.